Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 7 август 2024 жыл, кечки курстарды көрүп алабыз, кандай болуп жатат. Оң тарапта, экраныңыздын оң тарабында подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Көпчүлүк бир туугандар катталбай көрөт. Катталып көрсөңүздөр, өз убагында биз киргизип бараткан видеолорду көрүп турасыздар. Оор келбесе, видеого лайк басканды унутпаңыздар, колдоо үчүн, туугандар. Сити акча алмаштыруу жайында доллар 85 сом 10 тыйын, доллар өтө өсүп кетиптир мына, туугандар. Рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Партнер доллар 85 сом 10 тыйын, сатуу 85 сом 50 тыйын. Евро 92 сом 30 тыйын, сатуу 93 сом 30 тыйын. Рубль сатып алуу 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын, туугандар. KG бул жерде доллар 85 сом 10 тыйын, рубль 0978. Асхат бул жерде доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Бирок, туугандар, доллар сураса, обменкада жок деп атат. Алар кандай болот, билбейм, азыр көрөбүз. Бул обменкада вариант: доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 97,5 тыйын. Мына ушундай. Бул лира 2 сом, юань 9 сом, бул жерде эң ылдый экен. Бакай банк доллар 85 сом 30 тыйын сатып алуу, сатуу 85 сом 80 тыйын. Мынакей өзгөрүүлөр. Евро 93 сом, евро да өзгөрүптүр. Рубль 98 тыйындан алып, 101ден сатат Бакай банк. Казак теңгеси ошо боюнча, кытай юани дагы ошол боюнча, 11 сом 30 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, туугандар, жазыңыздар, калтырыңыздар, бөлүшүп коюңуздар, башка бир туугандарга дагы көрүп калсын.